Мектепке алгач барган күнүбүз, кармашып эки экиден жүрчүбүз. Алиппе бетин ачтык, окудук тамга таанып, кыздарды чачынан тартып. Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым, сиздерге башым ийип таазим кыламын. 11 жыл бирге окудук, бир туугандай болуп калдык. Бизге эми буйрук келип ажыратып. Кантемин мектебимди сагынбай? Эсимде ошол учур, соңку май. Колумда кызыл гүлдөр, эң кызык ошол күндөр. Ой, тилек, оюн, ыргабай. Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым, сиздерге башым ийип таазим кыламын. 11 жыл бирге окудук, бир туугандай болуп калдык. Бизге эми буйрук келип ажыратып. Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым, сиздерге башым ийип таазим кыламын. Салам алейкум, урматтуу достор! Мына көптөн күткөн, жалпыбыздын ынтымабызды чыңдай турган, ынтымабызды кандай экенин билгизе турган 20 жылдык жолугушуу кечебизге дагы жалпыбыз чогулуп турган маалыбыз. Кудай буюрса, саналуу минутадан кийин баштайбыз. Азыр биздин кечебиз башталаардын алдында классташ кыздарыбыздын жана келген меймандарыбыздын маанайлары кандай экенин сиздер менен биргеликте сурап көрмөкчүбүз. Биз менен болуңуздар. Мына как раз Молдоев Турсунбек деген классташым келаткан экен. Кайдан келатасың? Ушу жактан эле. Даярдыктар кандай болду? Биздин тоюбуздун башталарында бир эки ооз кеп классташтарга. Классташтарга арнарыбыз эмне? 20 жылдыгыбыз, майрамыбыз жакшы болсун. Аман эсен кайталы үйүбүзгө. Анан азыр конокторубуздан, мугалимдерибизди күтүп калдык. Ошолор келсе, ачык эми кылабыз, Кудай буюрса. Маанайлар жакшы. Сонун маанай. Болду. Эмесе могул жерде кызгалдактай буралып турган, кереметтүү жагоолорун тагынып турган, кечелердин башталышын күтүп аткан биздин кызгалдактай кыздарыбыздын маанайлары кандай экенин чогуу билели. Кандайсыңар, кыздар эке? Маанайыңар жакшыбы? Канакей, бул камерага маанай кандай, кечебиздин башталаарынын алдында бир жалпы классташтарга сюрприз катары бир жакшы сөздөр сүйлөп койсоңуздар болот. Канакей. Маанайыбыз сонун, Кудай буюрса. Баарыңарды 20 жылдык майрамыңар менен куттуктайм. Классташ кыздар, балдар. Так, ким сүйлөйт? О, Наргизаны көрчү, ана класс жерде эме класс. Жалпы баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Бүгүн сонун күн, биз үчүн сонун күн болуп атат. Маанайыбыз аябай жакшы беш. Буюрса, баардык эже, агайлар, ата энелерибиз менен бүгүн сонун майрамда отурабыз. Сонун баары. Ошо бүгүнкү кечеси жакшы, жакшы тосуп алалы, жакшы майрамдайлы, көңүлдүү жана шамдуу болсун майрамыбыз, э. Гүлнара, кошсок кой. Бүгүнкү кечеге куш келипсиздер. Бүгүнкү 20 жылдыгыбыз кут болсун, кыздар. Жакшы маанайда отуруп, жакшы маанайда өткөзүп кетели. Ошо майрамыңар менен. 88-жылкылардын ынтымагы, ошо 88дердин ичинен Чипасеков атындагы орто мектебинин А классынын ынтымагы жана биздин кызгалдак кыздар, бүгүнкү кечеге маанайларыбыз мыкты, баарыбыз даярбыз. Урматтуу достор, мен ким жанында турам десеңиздер, А деген арыпты жалпыбызга бирге тааныткан, мотураеп сары жүздөй болуп келген балдарды темир канат кылып туруп. Учуруп жиберген Жумаш эжекем жанында отурам. Эжекем, маанайыңыз кандай? Маанайым сонун. Бир жакшы элек сөз. Маанайым сонун, абдан жакшы. Мен дагы бүгүн абдан чоң кубанычтамын. Мындан 20 жыл мурун уядан учуп кеткен мен биринчи болуп калган башталгыч класстын окуучулары келип, бизди кубанычка бөлөп, айылына барышып, туулуп өскөн айылына, мектебине барып, ага эжелерине, эл журтуна ыраазычылыгын айтып бизге, анан бүгүн биякта тоюн өткөзүп атышат. Ушу балдарымдын тою абдан жакшы өтсүн, келечегиңер кенен болсун, аман эсен боло койгула, турмушта баардыгыңар ордуңарды тапкан мыкты үй бүлөлөр болгула, өсүп өнгүлө, кең келечек каалайм. Рахмат, эжеке, бар болуңуз. Сиздердин бата менен. Мына, урматтуу достор, кайрадан дагы бир мугалимибизди алдыбызга алып келип, маанайын суроо менен бирге кечебиздин башталарынан ак батасын алып эле турабыз. Себеби дегенде, биз 11-класста окуп турган кезде агайыбыз Чапаевский класстын орто мектебин жетектеп туруп, тагыраагы директордук кызмат болуп, дагы тилек көрсөтөбүз сиздерге. Эми, урматтуу окуучулар, 20 жылдык тоюңар кут болсун. Дайыма ден соолукта болгула. Ушундай эже агайыңарды, ата энелерди чогултуп бата алып атканыңар бул аябай жакшы нерсе. Келечегиңер кенен болсун, ынтымагыңар бекем болсун, чың ден соолукта болгула. Рахмат, агай, бар болуңуз. Урматтуу достор, кийинки мугалимибиз биздин Д классты темир канат болуп учуп аткан кезде, переходный возраст болуп, ары бери чуркап аткан кезде бир нукка келтирип, ынтымагын кармап, 11-классты бүтүрүп, уядан учурган кереметтүү биздин мынакей аалам тили болуп аткан орус тилин биринчи класстан баштап 11-класска чейин үйрөткөн Айнагүл эжекесинин жанында турабыз. Эжеке, тилек көрсөтүңүз. Эми силердин баардык ушул 88-жылкы балдарды 20 жылдык юбилей менен куттуктайм. Ден соолугуңар чың, өмүрүңөр узун болсун. Биз ушундай сүйүнүп атабыз, ушундай сонун балдар болуптур деп. Сага да ишиңе ийгилик, балам, каалайм. Ушундай эле элдин көңүлүн ачып жүрө бер го, э. Так. Балдарым, балам, уулум, ушу 20 жылдык кечең кут болсун, өмүрүң узун болуп, дайыма эле жолуң даңгыр болуп, ойлогон максат тилегиңе жетип, жолуң шыдыр, жолдошуң кыдыр болсун, өмүрүң узун болсун. Дайыма эле ушундай жакшылык тойлордо жадырап жайнап, классташтарың менен жолугуп, аман эсен жүрө бер. Майрамыңар болсун, асманыңар ачык болсун, маанайыңар жакшы болсун. Алдыңа кетейиндер, өмүрүңөргө береке берсин, баарыңар бар болгула, алдыңа кетейин. Амин, амин, амин. 20 жылдык белгилеп аткан балдарыбыз, кыздарыбыз, келечегиңер кең болсун, өмүрүңөр узун болсун, ушул күнүбүздү Кудайым кут кылсын. Аман болгула, кайда болсоңор дагы ден соолукта болгула. Той кыласыз, жакшылык эле болсун, балдарыбыз. Бүгүнкү майрамыңар кут болсун, өмүрлүү, бактылуу, ыймандуу, кечикти болгула. Аллага шүгүр, ушул күндү көрүп атканына, жакшылыктар берип атканына ушул дейм. Балдарыбыз, келиндерибиз аман эсен болсун. Ошо менин балам дагы ошо Сахалинде жүрөт. Ошо уулум дагы үй бүлөсү менен аман эсен болсун, аман эсен келип алсын, ойлогондой тилегине жетип. Ошо баламдын, классташтарымдын баарынын бүгүнкү майрамы кут болсун, өмүрлөрү узун болсун. Алла Таалам эки дүйнө бактылуу болгонго жеткизип, кайда жүрсө да жолдору ачык болуп, аман эсен болуп жүрө берсин. Тоюңар той кылабыз. Бактылуу болуңуз. Достор, чет өлкөгө чыга бергенде деги эле аалам таанууда эжекебиздин салымы абдан чоң десек болот. Себеп дегенде, англис тилинен албан албан эмгегин төгүп, биздин сабатыбызды жоюп берген Гүлайым эжекемде. 20 жылдыкка келип атыпсыңар, ушу майрамыңар кут болсун, ушул үй бүлөңөр менен бактылуу, өмүрлүү болгула, бала чакалар менен жакшы турмушта жашагыла. Силерди бул 88-жылкылардын 20 жылдыгы аябай жакшы өтүп атат. Кечээ дагы бир класстыкына барып келдик, Дарыгат тоюна. Бүгүн биякта болуп атыптыр. 88-жылкыларды мен башка мугалимдер 5 жыл же 3 жыл берсе, мен 1ден 11ге чейин бердим эле. Көз алдымда жакшы кичинекей. Кезиңерден бери элестетип кетип атам, бүгүн келатып. Баарыбыз тең А класс айрыкча аябагандай активдүү, аябагандай жакшы окуган, жакшы балдар, жакшы кыздар бар класс эле. Ушул класстан мен олимпиадага алып барып, Жумакова Айзатты райондуктан областка чейин барып, областтан республикага барып, көп көп олимпиадаларга алып бардым эле. Ушул Айзат кызым эмгегине жебей, азыр Америкада эмгектенип, окуп бүтүп, эмгектенип жүрөт. Мен ошон үчүн ушул класска аябагандай ыраазычылыгымды билдирем. Рахмат сизге. Ушул эмгегимдин үзүрүн ушул класстан жакшы көрдүм. Рахмат, рахмат сизге. Үзүрү деген ошол. Ооба. Рахмат силерге. Эми ошентип бизди мугалим өмөлүү дарак деген ушу экен. Келип алып, эми мына ошо 20 жылдан кийин монтип отчетуңарды берип атасыңар. Рахмат, бактылуу болгула. Кийинки кеп келсек, биздин ырдап кетишибизге, аз да болсо сүйлөп кетишибизге агайыбыздын салымы чоң. Ырдан деги эле маданият жагынан сабак берген Жык агайыбыз экен. Убакыт деген ушул экен, кичинекей эле балдар 20 жыл таттуу тоюна келип отурабыз. Баскан турганынан, кандай адам болгондорун биз байкап отурабыз. Азаматсыңар, келечегиңер кең болсун. Биз музыка сабагын жетинчи класска чейин сабак беребиз. Мына алгызып, тамадалык кылып, маданият жагын көтөрүп, көп көп жерлерде кызмат кылып атат. Биз сыймыктанабыз. Тоюңар кут болсун, элибизде тынччылык болсун, балдарыбыз билимдүү болсун, мамлекетибиз өнүгүшсүн. Тоюңар той болсун. Рахмат, агай, рахмат, рахмат, рахмат. Сүйлөмөтө аяштар. Урматтуу достор, эми кезек кимдерге келип жетти десеңиздер, биздин өмүрлүк жолдошубуз болуп турган, биздин сүйүп өссөк башыбызга таажы кийгизип, махабат менен жооп берип, жубайлык кызматын татуу аткарып турган, уул кыздарыбызды татыктар менен берип, кыздарыбыз келсе дасторконун жайып күтүп аткан жалпы аяштар жамааты туруп алсын. Могул жерде отуруп турган. Ой, аяштар, кандай отурасыңар? Жакшы отурасыңарбы? Маанайыңар жакшыбы? Могул эки жерге дүрбүгө бир эки сөз сүйлөп койгула, канакей, тандалып, тандалып, катуураак сүйлөгүлө. Биз бүгүн 20 жылдыктарды сонун тосуп алабыз аяшкалар. Ооба. Өбүрө сонун даярданып, ушундай бир сонун кечени өткөрөбүз дейсиңер бүгүн. Маанайлар сонун. Жыргап эле отурабыз биякта деп эле. Баарына салам, балдар! 20 жылдык майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биздин маңдайыбызда аман эсен жүрө бергиле. Биз силерди жакшы көрөбүз. Сүйөбүз. 20 жыл, 30 жылдан Ооба, мугалимдерди бирге кетирип келиңиздер, кадам таштаңыздар, бири бириңиздерди жандаңыздар, акырындан кадам таштаңыздар. Сиздерге деп жайылган кереметтүү ак дасторкондун жакадан орун алып бериңиздерди өтүнөбүз. Таштай бериңиздер. Кош келиңиздер. Ата энелер төрттү көздөй, сол тарапты көздөй. Бул ырымды мен силерге сунамын. Классташтарым, ушул ырды мен силерге арнадым. Классташтарым, жолугуу күн да келди. Жер жазышып, жаштыкты бир эстейли. Жаркырап бүгүн жарып турган, жакшылыгын каалап турган, уул кыздарынын ат чотук тоюна келип турган, жаркырап маңдайынан кубанычтары билинип турган, эң негизгиси көңүлдөрү кубанычка толуп турган, ак бата тилен кандап турган урматтуу эже агайлар жана ата энелер, саламатсыздарбы? Келиңиздер мындачы. Азыр ошол сиздер эмгек кылып өстүргөн билим уягын, анан ушул жерде ата энелерин тарбия берген, өздөрүнүн үйүнөн билим кубалап, кийин турмуштун жолу менен узап кеткен улан кыздарыңыздар өздөрүнүн өмүрлүк жубайлары менен алдыңыздарга чыкканы турат, көңүлүңүздөрдү бурганы турат. Колдон келишинче алакандарды чаап туруңуздар, ак бат, ак тилегиңиздерди ичиңиздерден камдап туруңуздар. Анда эмесе сиздердин алдыңыздарда ЧП Асеков атындагы орто мектебинин бүтүргөнүнө 20 жыл болуп турган, куполго толуп турган, отчеттун бергени камданып турган 11-А класстын бүтүргөн окуучулар менен Менен жүрчүбүз. Алип бетин ачты, окудук тамга танып, кыздарды чачынан тартып. Мектебим, мен окуткан эжелерим, агайларым, сиздерге башым ийип таазим кыламын. 11 жыл биз окудук, бир туугандай болуп калдык. Бизге эми буйрук келип ажырады. Кантемин мектебимди сагынбай, эсимде ошол учур солкумай, колумда кызыл гүлдөр коюнурга. Мектебим, окуткан эжелерим, агайларым. Бир кезде сары ооз балапандай бири бирин ээрчип жүргөн эле. Мектептин ак босогосун аттап, А деген арипти тааны менен бирге өздөрүнүн сабатсыздыгын жоюу үчүн ак мектептин ак босогосун аттаган эле. Убакыт деген учкан куш экен. 11 жыл бою бир туугандай бир жерде билимин алып турса, ал эми ошол уясынан учуп кеткенден кийин ар ким өзүнө 20 жылдык отчетун берүү менен бирге өзүнүн туулуп өскөн айылына, билим алган мектебине отчетун берүүгө келип турган, 40ка катары тизилип турган, көздөн сөздөн алыс болсун деп ата энелерин төрдүн көрүк болуп турган жалпы 88-жылы туулган улан кыздар үчүн да дүркүрөгөн кол чабуулар болсун дегенсиздер, э. Биздин тушообузду ошол ак мектепти аттап, билим жолуна кадам таштаган болсок, билимин улап келген, ошол билимимди эли журтума арнайм деп камданып келген, биздин биринчи классты окутуп, А деген арипти тааныткан биздин Жумаш эжекебизге дүркүрөгөн кол чабуулар болсун. Жумаш эжеке, келиңиз бул жака. Ушу мен 11-класс эмес, биринчи класстын босогосун аттаган кезде укмуштуудай тайтаңдатып жазат эмеспизби? Ошол кезде мугалим эжекебиз колубузду карматып жаздырганда, эжекемдин мага колу ушунчалык бир жумшак сезилген эле да. Ошону ушунча жыл эстесем дагы, Жумаш эжекемди эстеген кезде Жумаш эжекемдин жумшак колдору эсиме келет. Ошондуктан бүгүнкү кечебиздин, бүгүнкү жакшылык кечебиздин башында А деген арипти тааныткан Жумаш эжекебиз ак батасын, ак тилегин айтып, кечебизди баштап берүүсүн туура көрдүк. Эжекебизге дүркүрөгөн кол чабуулар болсун. Келиңиз, эжеке, ортого келиңиз, микрофон сизде. Кымбаттуу окуучуларым, ушул окуучуларды окуткан эже агайлар, окуучуларымдын алтындай болгон аталары, апалары, үй бүлөсү, кыздардын жолдоштору, балдардын колуктулары, баарыңарды бүгүнкү 20 жылдык азем күнү менен куттуктайм. Балдарым, ушул тоюңар кут болсун, тоюңар тойго улансын. Мынакей, мектепти аяктаганыңарга 20 жыл болуп, туулган жериңерге кайтып келип, кыздарыңарды үй бүлөсү менен чакырып, өзүңөр үй бүлөңөр менен келип, биякта ага эжелериңерден, ата энелериңерден бата алып жатасыңар. Кудайым ушуну кут кылсын. Балдарым, ушул тоюңар, мааракеңерди абдан жакшы өткөргүлө, бактылуу боло койгула, келечегиңер кенен болсун. Туулган жериңерге, айылыңарга, сүйүктүү мектебиңерге дагы көптөгөн жолу кайтып келип. Баягы сүйлөгөндө да айттым эле, 30 жылдык, 40, 50, 60 жыл деп ушундай чексиз болсун. Келечегиңер кенен болсун, бактылуу болгула, балдарым, кыздарым, баарыңар тең. Баарыңарга бактылуу, тынч, бейпил жашоо каалайм. Кыргызстаныбыз өсүп өнсүн. Баардыгыңыздардын бүгүнкү майрамдык маанайыңыздар абдан жакшы деңгээлде өтсүн. Куттуктайм, балдарым. Чоң рахмат, Эжекебай, бар болуңуз. Азыр, урматтуулар, дагы да келе жаткан өзүбүздүн агай эжекелерибиз бар. Ошол агай эжекелерибиз келгенде дагы бирден жеделешип чыгып, кандай болуп табышты, кандай болуп кармашты, канча уул кыз тапты деп бирден сөз сүйлөгөндө дагы кереметтүү жеке отчетторду дагы беребиз. Азыр сиздердин уруксатыңыздар менен бир хор менен Бекбордиев агабыздын окуучулук кайыгын бир колдон келишинче агызганга аракет кылып көрөлү. Тартынганды таштайбыз дагы, кереметтүү ыр менен баштайлы. Канакей, анда эмесе. Бир, эки, үч. Колдорду кармашып алгылачы. Кармашкыла колдорду, кана. Эжекемден кол кармап, о, көтөр колдорду. Ой, баракелде, баракелде. Дагы эле биринчи баштайт экен. Ак тайгага салганмын, ак кайык жасаганмын, окуучулук өмүрүмдү жазганмын. Акка сууга салганмын, Алып кеткен. Баракелде, баракелде. Зым менен байладык, зымыратып айдадык. Жакшы эле кол чаап болуптур экенсиздер. Сиздер ошол сиздер менен бирге өсүп өнгөн, бир жерде билим алган, бир туугандай өскөн классташтарыңар ушул ак дасторкон жыйып, жора жолдошторуңуздар менен сый көрүп кетүүгө чакырган эле. Куш келдиңиздер, келип берген жезделер, сиздерге да башыбызды ийип таазим кылабыз. Куш келдиңиздер, жайылган дасторкон сиздер үчүн. Келиңиздер эми. Могул үчүнчү столго жайгашып бериңиздер, калгандар экинчи столго жайгашасыздар, калгандар болуп жака беришип берсеңиздер. Барыңыздар, өзүң баштап берсең эле. Үчүнчү столго калгандар, экинчи столго калгандар алтыга бөлүшсөк болот. Келиңиздер. Жумаш эжекемдин айткан сөздөрү бата деп билели дагы, жайылган ак дасторконго бата кылдык. Канакей, келиңиздер, даамдансыз отуруңуздар, өзүңүздөрдү эркин кармаңыздар. Сиздер канчалык ачылып чачылып, шаңды шайыр отурсаңыздар, биз да ошончолук көңүлдүү болобуз. Ар бирибиздин жолуккан жерибиз той майрам болсун деген жакшы бир ниет тилек менен бүгүнкү кечебизди баштап аткан маалыбыз. Ар бирибиз алакан жайып турабыз. Канакей, алакан жайган билекти Аллах Таалам берсин тилекти. Алакан жайып чекесинде отурган ар бириңиздердин дуа тилегиңиздерди Аллах Таалам кабыл кылсын. Бүгүнкү өтүп аткан кечебиз Аллах Таалам ыраазы болуп отурган деңгээлде өтүшүн Аллах Таалам насип кылсын. Керемет Аллах Таала чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам, салаваттар болсун. Ар бир баскан кадамдарыңыздарга Аллах Таалам миллиондогон соопторду жазып турсун. Бүгүнкү айтылган жакшы каалоо тилектерди Аллах Таала өз кудурети менен кабыл кылсын. Амин, Аллаху акбар. Кана, келгениңиздер эми дагы мейрам болсун эди. Ай, баракелде, сиздер кечиккен жоксуздар, биз эрте баштап койдук, кечирим сурайбыз. Канакей, келиңиздер, бир кол чаап коюңуздар. Канакей, келиңиздер, эжекелерибиз келип атат. Жетип жайып балалык кез бизге карабай, бирге окуган, бирге турган жандаштарым. Көңүлдүү жүздөр менен, чыры жок сөздөр менен, жаркырап күлүп турган жайнаган көздөр менен жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен, эң жакшы тилек менен кучактап бекем кысып, кубаттуу билек менен көрүшкөн кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Болсун дешет, көздөр толсун дешет, кайрылап башыбызга бак бөлүп болсун дешет. Бар болсо кандай жакшы, бар болгон кандай жакшы, бар болсо кандай жакшы. Өйдө үмүт болуп, ылдыйда жүрөк болуп, туугандар жай турмушта жакшылык себеп болуп жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Баарыңыздар, ырас, дасторкондун чекеси канчалык толгон сайын, ага эжекелерим кадам таштап дасторкондун чекесинен орун алган сайын, бүгүнкү кечебиз, бүгүнкү жайып турган дасторконубуздун көркүнө көрк кошулгандай кадимкидей сезилип отурат. Урматтуулар, сиздердин ар бириңиздердин келүүңүздөр, биздин төрүбүздө сый болуп отуруңуздардын өзү бизге ошончолук сыйлык, ошончолук көңүл тартылып атканын билет чыгарсыздар. Келиңиздер, мына жакшы тилек жарым ырыс, ак бата болуп толук ырыс деген кереметтүү кеп бар экен элибизде. Анын сыңарындай мугалим эже агайларыбыздан баштайлы. Себеп дегенде, мугалим деген мөмөлүү дарак ар бирибиздин ушул коомго аралашуубузга, коомдун агаруусуна салым кошуп аткандан кийин мугалимдерди өзүрөөк сезебиз. Ошондуктан мугалим жамаатына кеп кезегин берели. А дегенде биринчи столду чакырсам жаңылбайт окшойм. Экинчи столду экинчи жамаат чакырайын агай. Улам эжеке, Жумаш эжеке, Айнагүл эжеке, Курманал агай, сиздер баштап бериңиздер. Ушул жерде 40ка катар тизилип турган эжекелерибиздин биз үчүн кылган эмгеги өтө зор. Сиздерге башыбызды ийип, канчалык таазим кылсак да, урматтуу эже, агайлар, ошончолук аздык болот. Айынан баштай берсем, эч ким кылышпайсыздарбы? Урматтуулар, көңүлдөрдү буралы, Курман Аллага айыбыздан баштап таалымды кылабыз. Келиңиз, агай. Кымбаттуу той ээлери, 20 жылдыктын балдары, кыздары, мына бүгүн жакшынакай тойдо турабыз. Ушу 20 жылдан бери кайсы жерде болбосун ушу мектебиңерди, айылыңарды эстеп, качан классташтарга жолугалы деп жүрдүңөр да, мына ошол күн да буйруп, бүгүн чогуу болуп атасыңар. Ашыкча кыздарга, келген кыздарга чоң ыраазычылык билдирип коелу, уюштурган балдарга чоң ыраазычылык билдирип коелу, ата энелерге, мугалимдерге, баардыгына ден соолук, силерге да ден соолук, ынтымакта ушундай жакшы өткөрүп, жакшы тарагыла. Кайсы жерде болбосун айылыңарды, мектебиңерди эстеп жүргүлө, тоюңар той кылансын. Рахмат. Урматтуу 20 жылдык кеченин күнөөкөрлөрү, жолугушуу кечеңер кут болсун! Эне аталар, мугалимдер, баардыгыңарга ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо каалайм. Ушул тойдун ээлери, классташ балдар, кыздар, ушу канчадан бери жолугабыз деп бектеп, уюштуруп, жолугушсак экен, кандай болуп калды экен деп көптөн бери көрбөгөн классташтар азыр бири бириңер менен жолугуп отурасыңар. Ушул жолугушууңар өзүңөргө кут болсун. Кыздарга дагы чоң рахмат, ат арытып, алыстан келгендери бар, чукулдан келгендери бар. Ушул дасторконду даярдаган уулдарга, кыздарга, келиндерге өзгөчө чоң рахмат, ыраазычылык. Ишиңерге ийгилик, кайда жүрсөңөр дагы аман болгула, ден соолукта болгула, үй бүлөңөр менен бакубат жашоодо жашагыла. Ийгилик каалайм. Жолугушууңарда жакшы жолугуп, сырдашып, жакшынакай таанышып, керек болсо кудалашып кеткиле. Рахмат, рахмат, эжеке, айтканыңыз келсин. Саламатсыздарбы, бүгүнкү тойдун жакшынакай салтанаттын катышуучулары! 2 күн мурун мектептен бир аз жолугуштук эле, азыраак эле балдар, кыздарыбыз кичине азыраак эле көрсө, тойдун камын көрүп, тойдо жүрүшкөн турбайбы. Ошол тоюңар өзүңөргө Кудайым кут кылсын, ден соолукта болгула, көбөйгүлө, өңгүлө, өскүлө, иштеген иштериңер ийгиликтүү болсун, үй бүлөңөр менен аман эсен болгула. Ушу силерди таап, тарбиялап, бизге берген ата энелериңер менен аман эсен болгула, эч качан кемибегиле. Анан ушул ага эжелерибиз тарбия берди эле, сабак берди эле, ушул мектептен учуп кеттик эле деп, кайра 20 жылдан кийин келип жолугушуп атканыңар, бул аябагандай чоң сонун окуя, мындай айткандачы, тарых, тарыхта кала турган нерсе. Ошон үчүн баарыңарга эмне каалайм: Кыргызстаныбызда тынчтык болсун, жерибиз титиребесин, элибиз битиребесин, ден соолукта болгула, эч кандай жаман кырсыктар бизден алыс болсун, дасторконубуз ушундай жайылып турсун, жолуңар дайыма жапжашыл болуп, ачык болуп турсун. Жана алдыдагы айткандай, эки жакшы жайлоого чыкса, кудалашып жүрөт, эки жаман жайлоого чыкса, кубалашып түшөт дейт. Араңардан бири бириңер менен кубалашып, күйөө балдар менен кудалашып, кубалашпай, жакшынакай болуп жүргүлө. Анан силерге кааларым, кандай күн жолугуп атсаңар, кийин ошондой жакшынакай үйүңөргө аман эсен жетип алгыла. Дагы бир жолу жолуңар ак жол силерге. Рахмат, эжеке, айтканыңыз келсин. Айнагүл эжеке. Саламатсыңар! Бүгүнкү салтанаттуу кеченин ардактуу ээлери, быйылкы 20 жылдык ээлер, окуучуларыбыз биздин, мен да силерге чың ден соолук, узун өмүр, ишиңерде ийгилик, ынтымак каалаймын. Мына могу жерге сыйлап келип отурасыңар, ата энелериңерди чакырып, окуткан мугалимиңерди чакырып, кыздарыңарды чакырып дегендей, ушундай көп тойлорго ээ болгула, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Баардыгыбыздын тең эле ден соолугубуз чың, өмүрүбүз узун. Силердей ушундай 20 жылдыктарга, 10 жылдыктарга катышып жүрөлү. Анан ошондо ушундай 20 жылдык, 10 жылдыктарга келгенде биздин көзүбүз тоюп калат экен. И баягы кичинекей бала, кичинекей кыздар ушундай эрезеге жетиптир, ушунчалык чоңоюптур деп көзүбүз тоюп, сүйүнүп калат экенбиз. Ошондой биздин көзүбүздү тойдуруп, сүйүнтүп жүрө бергиле. Дагы бир жолу силерди майрамыңар менен куттуктаймын. Рахмат айтканыңызга, рахмат. Келгиле, бүгүн могу жерге жакшы маанайда 20 жылдыкка келип атыптырбыз. Биз окуткан окуучуларыбызды 20 жылдык отчетун көрүп, аябай катуу сүйүнүп турабыз. Ушу уюштурган уюштуруу тобуна аябагандай чоң ыраазымын. Эми айтайын деген кептин баарын жогорудагылар айтты. Эми мен кичинекей каалаймын: темирдей бек саламаттык, кошулсун өмүрүңөргө чексиз бакыт, көрк берген көк асманга ай жылдыздай көңүлүңөр боло берсин дайым ачык, көбүнчө өмүр сүрсүн турмушуңарда кубаныч, оюн күлкү жана шаттык. Рахмат эжеке. Саламатсыңарбы, бүгүнкү 20 жылдык кеченин катышуучулары, ата энелер, эже агайлар! Сиздерге кааларым чың ден соолук, узун өмүр. 20 жылдыктын катышуучуларына тоюңуздар кут болсун, ушундай той чексиз болсун. Дайыма айылыңыздарга аман эсен келип, тойдун көркүн чыгарып, келип кетип жүрө бериңиздер. Кырсыктан сырткары болуңуздар, өзүңүздөр менен өзүңүздөр өнүп өсүп көбөйө бериңиздер. Кыздар дагы жакшынакай сый көрүп, төркүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Ата энелерге дагы чоң рахмат, ушул сиздердей болгон кыздарды, уулдарды төрөп берген. Бактылуу болуңуздар, бар болуңуздар, бай болуңуздар. Рахмат, айтканыңыз келсин. Бүгүнкү той ээлери, ушу тоюңар кут болсун. Алыстан жакындан баардык жерден чогулуп, үй бүлөңөр менен этишип алып, жакшынакай келдиңер. Мага болсо кечеги эле бир кичинекей балдардай элестетчү элеңер. Эми азыр баарыңар чоңоюп, Кудай кут кылсын, ар бириңер бир үй бүлөнүн ээси болуп, кыздар бир үй бүлөнүн хозяйкасы болуп дегендей, ушуну Кудай кут кылсын, өсүп өнө койгула, тоюңар той кылбансын. Ушинтип Алтын уя мектебиңерге келип, башка киндик кан айылыңарга келип, татынакай бата алып атасыңар. Ушул бата тилектер, могу ага эжелериңердин айтып аткан бата тилектери бүт кабыл болсун. Балдарым, өсүп өнө койгула, аман эсен жакшынакай тоюңарды тойлоп, жакшы өткөзүп, үйлөрүңөргө аман эсен жетип, дайыма эстеп жүргүдөй сонун эсте каларлык жолугушуу, эсте каларлык той болсун. Өсүп өнө койгула. Ата энелер дагы силердин сыйыңарды көрүп, биз ага эжелериңер дагы сыйыңарды көрүп, баарыбыз аманчылыкта жүрөлү. Силерге кең келечек каалайм. Рахмат. Рахмат, эжеке, айтканыңыз келсин. Агай, кошуласыз. Айнагүл эжем эртең эки кой саласың мага. Тоюңар той улансын, ден соолукта болгула, аман болгула, жакшы эс алып, жакшы уктап кеткиле, жакшы тоюңарды. Рахмат, рахмат, агай, рахмат. Келиңиздер, эжекелер, жакын жакын бир жанаша туруп, бир эстеги отуруп, могу балдарга сүрөт алдым. Сен эртең үйүңө өртүрбөгөн кезегин берели. «Досторум, ыйманга жол салгылачы» деген кереметтүү чыгарманы ушул жезделердин атынан аткарып берет. Жезделер, кандай отурасыздар? Кол чаап көрөлүчү. Жезделер, жакшыбы? «Досторум, ыйманга жол салгылачы» деген кереметтүү чыгарма жезделер атынан. Жар тапса сабак жешти, жаш кезде шоктук кылып таяк жешти. Талбаймын келгин досторума, аңдашып жакшы кызды аяш дешти. Досторум, ыйманга жол салгылачы, досторум, элди күйүп жангылачы, көз көрсүн жакшы жакка тагдырыңа, өзүңөр ушул бойдон калгылачы, ушул бойдон калгылачы. Турмуш кандай кылып калыптаса дагы, турмуш өйдө ылдыйга айдаса дагы, турмушта ташыркап калбай турган, ташыркап алыс жерге баспай калбай турган мына ушул улан кыздарыңыздар алыстан ат арытып, жер каратып келип, ат жотун берип аткан кереметтүү кечеде дагы жолу куш келдиңиздер дейли дагы, мен бул жака ушул жерде 40ка катар тизилип турган, мен ырдасам, ушул бала ноотан кандай алып барат болду экен деп талдап аткан Ильяс агайым жана бул жерде жалпы отурган Жика агайым баш болуп отурган, Мейис эжекем төш болуп отурган, экинчи стол отурган жалпы эже агайлар, келиңиздер, кеп кезегин сиздерге берейин. Кол чаап бериңиздер гана, келиңиздер. Нургали эже агайларыбызды жаштар жамаатында. Окудук эже агайларым, сиздерге башым ийип таазим кыламын. 11 жыл бир окудук, бир туугандай болуп бизге буйруп келип ажырады. Эже агайлар, ден соолугуңуздар бекем, өзүңүздөр эсен болуңуздар. Канчалаган эмгек кылдыңыздар, аны бир гана Аллах Таалама маалым. Эки дүйнөдө кереметтүү өмүрдү Аллах Таалам жалпыңыздарга насип кылсын дейли дагы, Жыка агайдан баштасам, жаңылбаймбы? Бир кол чаап берели гана, келиңиздер, Жыка агай, келиңиз. Ассалому алейкум! Жалпы бүгүнкү ушул 20 жылдык той ээлери, биринчиден, сиздерге Алла ыраазы болсун. Ушул баарыбыздын башыбызды кошуп, ушул жерге чакырып жалпысыздырып атканыңыздарга. Биринчиден, ушул 20 жылдык отчеттук турмуштун кандай агымдарын отчеттук нерселерин ушул жерге берип атасыздар. Жанатан бери байкап отурабыз, 20 жылдык убакыт деген бат эле учкан экен. Балдарыбыз кандай жашоодо жашап атканын, кандай нерселерди уюштуруп, жакшы нерселерге күбө болуп аткандарын көрүп отурабыз. Азаматсыңар, дасторконуңарга ар дайым Кудайдын берекесин бере берсин. Ушу сиздерди тапкан эне атаңыздарга, эне аталар, сиздерге да чоң рахмат. Ушундай балдарды тарбиялап, ручкасын, дептерин, кийим кечесин даярдап берип, окуп аткан кездерде баарын камсыз кылып берген эне аталар, сиздер аман болуңуздар балдарыңыздар менен. Андан сырткары, могу биздин А тамгасын таанытып, биринчиден, эже агайлар, сиздерге да чоң рахмат. Димашчы, иштериңиздерде ийгилик болсун, ар дайым ден соолукта болуңуздар, агай эжелер. Анда эми бул жерде биздин кыздарыбыз, өзүбүздүн кыздарыбыз. Кыздар, бир кол чаап коесуңар, силер иштей баштасын мына. Сиздер дагы ушул өзүбүздүн туулуп өскөн жерибизге деп алып келген ушул күйөө балдарыңарга чоң рахмат. Бактылуу болгула, колго кармашкан колуңар эч качан ажырабасын. Болгула, кыздар. Келиндер, сиздерге да чоң рахмат. Кол эмгек аябай жакшы. Ушул балдарыбыз менен аман эсен бактылуу болуп жашап, өмүр сүрө болгула, бала чакалуу болгула. Жалпы элибизде тынччылык болсун, аманчылык болсун. Мамлекетибиз алга жылып, келечекте балдарыбыз билимдүү, илимдүү болсун. Жакшынакай тойлордо, ушундай жакшы дасторкондордо жолугушуп туралы. Тоюңар той кылансын. Рахмат, агай. Эжекем өзү эркек болуп жаралыш керек беле деп коем да менчи. Анча мынча мырзаларга караганда мырзалык сыпаты бар, биздин өсүп өнүшүбүзгө көчөдө жүрсө дагы татыктуу тарбиясын көп айымдарда эмес, мырзалардын түшүнүгү менен айта билген кереметтүү сөзү да бар. Азыр майда костосуз экен э? Башиев Апышталдиевич, жалпы билим берүү мектебинин директору. Азыр мынакей башка айылдан нарын өспөй секирип, бизден ташаган деле ушул жакта өсө кетип калбыз керек. Большевик айылында азыр директордук кызматын аткарып аткан, башка айылдын атын андан нарда чоюп аткан Мейис эжекебизге дүркүрөгөн кол чабасың. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин алтындай болгон окуучуларыбыз! 20 жылдык мааракеңиздер кут болсун! Сагынып алыстан. Ат тоондашып, ат башы узун кечип келип, сагынган айылыңарга кут келипсиңер. Балалык күнүңөрдү кайрадан дагы бир жолу 20 жылдан кийин эстеп, биздин мектебибизге балалыгыңыздарды эстеп келгениңиздерге дагы бир жолу кут болсун. Кол чаптыралы. Эми ушул балдарды бул дүйнөгө алып келген урматтуу ата энелер, сиздерге жалпы мугалимдер жамаатынын атынан таазим этебиз. Себеби сиздер ушул балдарды жарык дүйнөгө алып келсеңиздер, биз кимди окутуп, кимди тарбиялап, анан моундай сыйга татыйт элек. Ошондуктан ата энелерге кол чабуулар. Болгон окуучуларыбыз, сиздердин жашооңузда биз жакшы тарбияладык, жакшы билим бердик, жан дүйнөңөргө жакшы сабактарды бердик деп ниет кылып атабыз. Анткени кимдин ким экени кирип чыкканча эле, карагылачы, бажырайган кыздарыбыз күйөө балдарды, бажырайган ыймандуу келиндерди баарын алып келип, небере чөбөрөлөрүбүздү ээрчитип келип, тойго той уланып атат. Мына ошондуктан, урматтуу той ээлери, тоюңар той улансын, той берген 20 жылдык окуучуларыбыз кубансын. Тойдо дайыма жүзүңүздөр жарык болуп, чекеңер жарылганча күлүп, дайыма жакшылыктарды бөлүшүп, аман эсен болуңуздар. Тойго ниет кылып, тээ алыстан ат арытып, кандай аман эсен келсеңер, кайра ошондой үйүңөргө аман жетип алсаңар, ошол тойдун көркү болуп эсептелет. Урматтуу алтын окуучуларыбыз, биз сиздерге ишенебиз жана сыймыктанабыз. Себеби сиздер жашоодо, Кыргызстанда биз сыймыктанган ат уулдар болуп, ар кайсы жерде эмгектенип, мамлекеттин жүгүн кастарлап, ийгиликте жүрөсүңөр деп биз терең ишенебиз. Урматтуу менин алтындай болгон окуучуларым, ушул сиздерди дайыма билимге бай кылган биздин төрдө отурган эжегайларыбыз, сиздер эмес бизди тарбиялап, биз да ушунчалык деңгээлге жетип отурабыз. Урматтуу эжегайлар, төрдүн көркү болуп, дайыма бизге үлгү болуп, аман эсен жүрө бериңиздер. Бизди окуткан агайларга, эжелерге кол чабуулар. Андан сырткары, сиздердин агай эжелердин көчүн улап, мына биз үсөнгүлаш болуп келатабыз. Артыбыздагы жаштар, биз деле сиздердин ордуңуздарды басып келатабыз. Урматтуу азыркы учурдагы биздин Асеков атындагы жалпы билим берүүнүн жамааты, сиздерге жалпы ийгилик каалайм. Өсүп өнгүлө дайыма мектептин атын алыстан уксак, биз сыймыктанабыз. Себеби мен ушул мектепте тарбиялап, ушул мектепте иштеп, сиздердин намысыңызды коргоп, бир эмес, эки айылдын директору болуп, башка айылдан келиптир деген намысыңыздарды бийик тутуп жүрөм. Ушундай атын алыстан угуп, уул кыздарыбыз биздин жолубузду жолдоп, дайыма башка айылдын атын алыска тааныта бергиле. Сагынып келген элиңер, жериңер аман болсун. Дайыма биз мамлекеттин жүгүн аркалап, аман эсен жүрө берели. Дагы бир жолу тоюңуздар той улансын. Рахмат. Кол чабуулар болсун, кол чаптыралы. Ошол эжекебиз сабак берген кезде дүйнөнү кыдыргандай болот эле. Эжекем сабак өтүп атканда: «Сабагыңарды мыкты окусаңар, келечегиңер кең болот, келечегиңер кең болсо, дүйнө кыдырасыңар, дүйнө кыдырсаңар, дүйнө таанууңар өсүп, мамлекетиңерге, эл жериңерге кызмат кылуу алдыңа максатыңар болсо, дүйнөнү кыдырууңар дагы мыкты болот», — деп жакшы жакшы сөздөрүн айтып окуткан эле. Анар эжекебизге дүркүрөгөн кол чабуулар болсунчу. Эжекебиз. Саламатсыздарбы, урматтуу ардактуу ата энелер, урматтуу эже агайлар жана биздин сүйүктүү тойдун ээлери болгон 11-А класстын балдары жана кыздары! Баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Тоюңуздар той улансын, тоюңуздар өзүңүздөргө кут болсун. Ушул класста мыкты окуган кыздар жана балдар абдан көп эле, эң жакшы класс эле. Мектепте кандай кандай иш чара болбосун, ошол иш чаранын дайыма жеңүүчүсү болот эле ушул кыздар, балдар. Мектептин алдыңкысы болуп, 3 жыл, үч класстын алдыңкысы болот эле дайыма. Баарыңыздарды ушу тоюңуздар менен куттуктайм. Ден соолукта болуңуздар, оорубаңыздар, канат бутагыңыздар жайылып, өзүңүздөр менен өзүңүздөр көбөйүңүздөр, тоюңуздар той кыласын. Урматтуу ата энелер, сиздер дагы ушул балдарыңыздардын, кыздарыңыздардын сый урматына бөлөнүп эле ар дайым ден соолукта, аман эсен жүрө бериңиздер. Эже агайлар, сиздерге ден соолук каалайм, ишиңиздерге ийгилик болсун, эс алууңуздар кут болсун, элибизде, жерибизде тынччылык болсун, токчулук болсун, жакшылыктарыбыз көп болсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Рахмат эжеге, айтканыңыз келсин. Тарыхты тапанча менен атсаң, келечек сени заңбирек менен тосуп алат деген эжекебизге дүркүрөгөн кол чабуулар болсунчу. Бар болуңуздар, келиңиз. Саламатсыздарбы, ардактуу, төрдүн көркү болгон урматтуу ата энелерибиз, билимдин булагы болгон эже агайларыбыз жана бүгүнкү тойдун ээлери, биздин 11-А класстын балдары жана кыздары, кош келипсиздер! Бүгүнкү тоюңуздар кут болсун! Мен ушул жерде отуруп аябай сыйлыктанып отурам. Жогорудагы биринчи столдо отурган эжелердин катарына кошулуп, биз дагы ушу бир аз болсо дагы салымыбызды кошуп, ушундай сыйга татып отурганыбызга мен аябагандай сыймыктанып отурам. Сыйыңыздарга чоң рахмат. Анан үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар, ар дайым тойдо жолугалы, дасторконуңуздар ар дайым жакшылыкка жайылсын, бири бириңиздер менен мамилеңиздерди үзбөңүздөр. Классташ деген жакшы болот. Мен ушу жогорку класста бир азыраак эле сабак берип калдым эле, эжелердей өтө көп берген жокмун, бир азыраак сабак бердим. Бирок ошентсе дагы ушул балдардын, кыздардын эсинде калганыма аябай толкунданып турам. Мыкты окуучулар көп эле, мыкты балдар, мыкты кыздар көп эле. Класс жетекчиси Рима эже да өтө мыкты болчу, уюштургуч эже. Жок болсо да айтып коелу эженин эмгегин. Ушул жерден бир кол чабып берейин огон. Анан алдыдагы дагы ийгиликтериңер көп боло берсин, көп жетишкендиктер болсун, тилектериңер орундалсын. Ошонун баарысына биз тилектешпиз. Тоюңар той улансын, рахмат. Берекелди. Кийинки кезегимде ушул агайыбыз айтат эле: ой, илгеркилер айтчу эле, Советтер Союзу жакшы эле, Советтер Союзуна кайра кошулсак мыкты болот эле дегендерге кошулбагыла деп ушул жаз агай айтчу. Мамлекеттүүлүктүн, өзүңдүн эгемендүүлүк болуп турганыңдан өткөн артык байлык жок деп дагы ушул Ильяс агайыбыз айтат эле. Анан аскерге чейинки даярдык сабагынан берет эле жана солдаттарды шагать этип баратканда айтчу эле: силер кыкчап чыган тооктой эле болуп атасыңар депчи. Анысарындай ушул жерде отурган кайсы кыз экени эсимде жок, баягы мектепке барганда топугубузду чечпей кийип отура берет элек го. Анан топуңар чечпе, топуңар чечпе дейт эле. Ильяс агай бир кызга: топуңду алып койчу десе, башым ооруп барат десе, мен топуңа анан кийин кыздар болдум эле деди эле. Ушул агайга деп келген молчалар болсун. Саламатсыздарбы! Мен элестетүүм менен балдарга караганда кыздар боевой эле да, аябайчы тентек, мындай партадан көтөрүлүүчү. 11-класстында деле согушка кеткен анча мынча балдарды түкүлдөтүп коюшту кыздарчы. Анан сиздерге, кыздар, балдар, урматтуу ата энелер, эже агайлар, Алла Таалам сиздер күтпөгөн жерден бир чоң чоң береке, жакшылыктарын берсин. Мен ошого тилектешмин. Сиздер ойлобогон жерден жакшылыктарын берсин, өмүрүңүздөргө, жашооңуздарга береке берсин. Анан ушу төрдө отурган эжелердин, агайлардын бетине түшкөн бырышка, чачынын агарышына кошкон салымыңар зор силердики деле. Мен жакшы билем, Рима эже ошондуктан тиги Бишкекте жашап жүрбү. Тамаша, ошо жакшылык болсун, ден соолукта болуңдар. Чоң рахмат сиздерге. Агайдын ар бир сөзүнүн жаны бар. Ар чачына, бетиндеги бырышына кыздардын салымы көбүрөөк да, агай. Себеп дегенде биз анда санда барчубуз да сабакчы. Постоянно бара берушулар агапчы дейм да. Ал эми кийинки кеп кезеги учурда Чипасек атындагы орто мектебинин директорлук кызматын аткарып аткан, мектеп алдыны көздөй созуп аткан, жаштарга мыкты үлгүлүктү көргөзүп аткан Акмат агайга бир күрөң болсо болсун. Акага келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү 20 жылдык мааракенин каармандары, тоюңуздар кут болсун! Эми эжекелер, агайларыбыз айткандай, ушул окуучуларга эмгегибиз сиңип, ушуларга баягы эсимде калганыбыз үчүн толкунданып атабыз деп атышпайбы. Мен сиздерди көрбөй эле ушул тойго катышканыма толкунданып атам да. Анан 20 жылдык тойдун ээлери, мына, Кудай буюрса, сиздер дагы ушу 20 жылдан бери ушул күндү күтүп келгенсиңер, ушул 20 жылдыкты өткөрсөк деп тилеп келгенсиңер. Аллах Таалам ошол тилегиңерди кабыл кылып, бүгүн ошол насип кылып атат. Сиздердин ушундай эрежеге жетишиңерге эң биринчиден ошо сиздердин ата энеңиздердин салымы абдан чоң. Силерге канча дуба, канча тилек кылып келди, бата кылып келди. Ошол батанын, дубанын арты менен сиздер ушундай эрежеге, деңгээлге жетип атасыздар. Ошон үчүн ата энелерге терең ыраазычылык билдирем. Ушул ата энелер сиздерди мектеп босогосун аттатып, андан аркы тарбия таалимди ушул эже агайларыбыз берип, колунан келишинче жан дүйнөсү менен болгон аракет менен сиздерге көптөгөн билим тарбия беришти. Ушул билим тарбиянын арты менен сиздер 20 жылдыкта эң мыкты, зыңгыраган кыргыздын азаматтары болгон жана биздин айылыбыз сыймыктанган уул кыздар болуп келип отурасыздар. Мындан аркы 30 жылдык, 40 жылдыкта дагы мындан да көп жетишкендиктерге жеткиле. Тоюңуз дагы кут болсун. Баарыңыздарга чоң рахмат. Чоң рахмат, агай, айтканыңыз келсин. Мына, жигиттер, сүрөткө түшөлү. Болду, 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 барлайсыңар да. Жакын, жакын туралы. Парталарды аңтарып ийген, балдарды дүкүлдөтө сабап ийген кыздарга биз 11 жыл чыдап турбуз, андан ары өмүр бою чыдай турган ушул күйөөбалдарга дүркүрөтө кол чаап койбойлубу, ден соолук тилеп. Жезделерден бирөөнү сөз алдырайынчы бул жака. Шайыр Шамдагай, атка жеңил шайыр ачат. Маанайыңыз жакшыбы? Так, жигиттер, биздин келиңер, турсунбек, учуп келет жериңе. Турган биздин жездебиз Токтокүчкова Наргиза деген сулуу кыздын өмүрлүк жубайы Ачагайыңды айылынын эң мыкты жигиттеринин бири. Бир кол чаап коюңуздар. Мен сол төрөмдө турганда жалпыңыздар тааныйсыздар, тааныбагандарга тааныштыра кетейин. Күптүков Калыс деген мыкты жигит, окууну алтын медаль менен бүтүргөн жигиттер. Кол чаап коюңуздар. Эмесе мындай, азыр эки командага бөлүнөлү. Могул команданы сизге берейин же могул команданы сизге берейин. Сиз жезделерди колдон келишинче сыйлап атабыз. Кайсы команданы тандайсыз? Эртең барсаңыз, айтса, чай бербей коет да, ошон үчүн. Могул команданы эмне деп атайлы? Бүркүт дейли же Шумкар дейлиби? Бүркүт командасы дейли. Биринчи стол, экинчи стол эже агайлар, үчүнчү столдо жезделер, кыздарыбыз менен отурат. Бүркүт командасы дегенде эле түркөрдү алаканча берсеңиздер жетет. Мынакей, Бүркүт командасы. Калыс, сенин командаңды Шумкар командасы дедик. Аты кыздар бар, эң негизги шакарап команда болуп турат, эң шайыр болот деген ишеничтебиз. Шумкар командасы, маанайлуу. Жакшы, жакшы. Эми могул жерге бар дагы бир вилка, бир кашык алып кел. Ким колун көтөрбөсө, колтуктан арбап сая беребиз. Урматтуу эже агайлар, классташтар, тагыраак Бүркүт командасы. Азыр маэстро шаңды музыка коюп, ордубуздан туруп кетсек, ордубузда калалы, биякта чыгып кетмей жок. Эки колду көтөрүп, шаңды шайыр бийлейбиз. Көтөр колдорду, күбө! Агайлар, агайлар, эжекелер! Ай, баракелде, баракелде! Баарынан дагы могу жезден башка айымдылык экени билинип калды го. Кандай десеңиздер, колун көтөргөндө моңдой көтөрүп атпайбы. Жездеме дүркүргөн кол чабуулар болсун дедиңиздер. Эмесе акырындан кадам таштап, упайларды берип турам. Кайсы команданын упайы көп болсо, ошол командага баш байгени бермекчибиз. Азыр укмуштуудай оюн көргөзгөн сиздин командага упай берем. Мынча упай дегенде маэстро музыка менен коштойт, сиз бийлеп турасыз. Анда эмесе Бүркүт командасы укмуштуудай бийлеген үчүн, Ильяс агайым эки колун көтөргөндө калпагы башынан ыргып кеткенин эске алып туруп, Бүркүт командасына 78 упай. Алдыны көздөй учалы. Биз шаңдуу. Чай бийлегенде жезделер уялгандан чай куюп ичкендей кылалы. Жезде, сизге ишенем мен, э? Жалгыз отуруп алган кезде чачыңыз чиркин. Кана, «Шуңкар» командасы кетти. Опа! Место! Көтөр, көтөр, аяктар кана, опа! Аталар, аталар, Ай, баракелде, баракелде. Турсунбек, бир подарок кылып кетчи. Могу жездер жалгыз маяк отурган үчүн биринчи белек жезделерге турат, үргүлөгөн болсо. Кана, жезде, беш белек. Белек кут болсун. Эй, жана. Ай, баракелде. Кызым, болбойсуңар мына. Подарканын баарын жыя алмасың мына. Калыс. Уят кылбай, азыр шаңды бийлеп бер, вибрация карманын кереги жок, а? «Шоңкар» командасы шок-шогуна сызган үчүн, жездер жалгыз могу команданы окумуш бийлеткени үчүн, төрдө отурган апаларым, аталарым окумуштуудай бийлегени үчүн «Шуңкар» командасына дагы 78 упай. Ой, болду, болду. Жалаң ырчылар отурат. Ырдаталы. Ой, жезде, таарымаңызчы, кетпеңизчи. Кол чалып койгулачы, жаман таарынып калдыңыз го мени. Азыр хор менен ырдайбыз. Кайсы бир ырдайбыз десеңиздер, сиздерге жеңилдерин берейин. Бекборин агабыздын «Делдирим» чыгармасын хор менен ырдайлы, сиздер болгону «ай ай ай» деп койсоңуздар эле жетет. Болобу, кыздар, даярбызбы? Жезде, биз утуп атабыз бирок деп эле. Кетти өзү «Бүркүт» командасы. «Делдирим» чыгармасы. Кызыгамын сага, кызыл сулуу эмес, кызыл гүлү сен мени. Айманын көрсөң кызганамын, сулуу секин сен мени. Кечиргизин бирге сен да жүрдүң, көп кыздарды аралаш. Жигити кызыктырат сенин, кечесин чиртели. Делдирим, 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 сен делдирим. Ай, баракелде, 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 чиркин ай. Зымды төрт тараптан бирөө «ай ай» дегенде оозунда кеп түшүп ыргып кеткенин эске алып туруп, «Бүркүт» командасына кошумча 125 упай. Кара, кирди, кирди, кирди. Ай, баракелде. Эле режим турбай дейбиз, алмашпай турбай. Үчүнчү скорость, төртүнчү скорость жок турбай. Аталар, жаш кездерде «Ай» чыгармасын хор менен ырдайлы. Сиздер болгону кайталаган жеринен коштоп кетсеңиздер эле жетет. Канеке, маэстро кетти. «Ай жарым». Ала салган түн ортосу, ай жарык. Молодцы, апалар, апалар. Көккө жүрдүк баганалап айланып. Молодцы. Мен жокта мындай сунуш киргиздиң. Болду жеңил түн ортосу, кайталык. Кучактадым, сен жатар ыкладым. Сен уктадың, кучагымдан чыкпадың. Шырсолуп чочубасын дегенсиң. Жакындадым, кызыл гүлдөй чыркырадым. Ай, баракелде, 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 чиркин ай. Бул команданы укмуш ырдаткан үчүн калыстын үйүнө 3 күнгө үч мал тамагына путевка. Жездеме, жездеме, болду. чейин созгон үчүн сизге канча упай бердим эле? 120. 203тө могу урдура баштасың. Жок, биринчи канча упай бердим, экинчи канча упай бердим? 78, анан 125. Агайлар, туура элеби? Математиктер бар либо жеңил эле. Так, бул жака 120 бердим, канча упай берейин, жезде, айтчы. 132 деп алып, кыздар уялып атат өзү. Төрдө отурган апаларды эске алалы, жездем жалгыз отурган эске алалы да, укмушту даярдаган үчүн «Шуңкар» командасына кошумча 155 упай. Мына кетти, жүрө. Шок кызган. Ай, эй, декабрдын 28 Аксайдан келесиң, э? Тигилер келип алып, үйгө кире албай жүрбөсүн, анан мен путевканы берип салдым. Ол жакта агайларым отурат, жезделеримдин көбү отурат. Шаарга барганда окуй шериндеге барбай калып жүрбөйүн. Ушул эле ай жарыкты сиздерге ырдап көрбөйм, э? Анан кошумча упай берем. Подарка да берем. Жезделер, давай, чачалыш. Кайра баштан. Ауа салған темір қызы ай жарық. Эй, тур, тур, оң, не? Көшеде бара байланып. Эмнеге? Бір уақытта мындай соныш келмезден. Болду, кайра. Чыкпадым, ай, чыкпадым. Бай, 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 бай. Болбой эле, могу классташтар, башка жезделер турса, башка айымдуулук жездер, могу врачка баары эле карбалап деген сөз ордунан турбайт көчүргөнө. Команда болушунча аракет кылып атат болбосо. Так, эртең чоң дөбө жактан кармайт окшойм деп коюп отурат. Агайлар отурган эске алабыз. Чоң дөбөдөн кармабай тургандай кыла албай турбайт эми, э? «Бүркүт» командасына кошумча 155 упай. Исаева эми күлө баштады да. Жанатан бери тет жака тартып атат. Эмне эле менен улуксуң, тилиң менен улутсуң демекчи, кыргыз тилинен кыргыздын кыргыз болушуна, кыргыздын тили өнүп өнүгүшүнө мыкты салымын кошкон, ырды укмуштуу созуп аткан ушу Турган эжеке өткөргөн болсо болот, эжеке. Үйгө барып чай ичип туруңуз. Наоборотко салбаңыз, наоборот өзүңүз колдонуңуз, э? Келин кезекке кандай көргөнүз? Так. 275, 280, 355 болду. Точнобу? Көрсөңүз, бөлөк айтып атпайбы, что-то жетпей калып деп. Бизди канча болду бияктыкы? Канча болду деп бул аялың карап жатыр. Той атаңы. Рима женин келбегенине жакшы болгон. 225. 225. Аяшта канча болду? 228. Эптеп үчтү кошту булар. О, тети жестердин ичи кененде. 1428 десе, калыс уялып эшикке кетип калайын барып. 228, э? Ушундайбы? 228 шуңкарларда бизден 353 деп. 300. Мейис күлеше канча болду? Силердин коногуңузда отурганда мейис күлешенде эле калып чыгып окшошуңар деп коем. 358 упай бир күндө эле дүркүрөгөн болчу болсо керек, э. Келесі мына рэп менен айтабыз. Мисалы, жана келин келгенский дегендер бар эмеспи, ошондо оона саласыз. 20 жылдыкка келгенский, Наргизага өмүр бою чыдаганский деп эле калысты карасаңыз, калыс билет да, калыс йоу, йоу деп туруп, чики чики деп турат. Анан эже агайлар, кош келдиңер, балдар, рахмат деп эле бул жакка карасаңыз, сен йоу, йоу, чики чики, жарайсың ошого, э? Кана. Йоу, йоу, чики чики. Ой, молодец. Кана, маэстро, шапкасын береличи. Эже агайлар, ата эне, мектеп балдар. Йоу, йоу, чики чики. Андан бери келсек, классташтар. Йоу, йоу, чики чики. Келиндер жана жезкелер. Йоу, йоу, чики чики. 20 жылдык кут болсун. Йоу, йоу, чики чики. Жакшылыктан көп болсун. Йоу, йоу, чики чики. Ой, ой, сиз жеде бата берип коесуз го туруп. Бүт баары чакырып алып, бир бир десем, жетишкенер, жакшылык көп болсун, кимдин баласы элең дегендей. Эми сизге жеңилирээк эле. Только чики чики, йоу, йоу, тыкс тыкс деп эле коесуз. Калыс, тайманба, кана. Рэп менен жакшы чиркеген бир. Ассаламу алейкум, угуп жаткан угарман. Менин атым Калыс болот, мен кыргыздын баласы. Йоу, йоу, ассаламу алейкум, коноктор, 20 жылдыкка кош келдиңер. Баарыңарга чын ден соолук, узун өмүр каалаймын. Оорубагыла, баарыңар ден соолук болсун. Эжелер, сиздерге баарыңыздарга чоң рахмат, азим. Йоу, йоу. Болуп деп эсиме мени кубалап чыкпасын, эмне менен аралашасың деп. Так. Рэп читать эткен жагынан кимиси кандай болду, көрөлү. Жездем кандай окуду? Айтпайбага вообще жакпапты да, кол чапкан да жок. Күндү көп калыс кандай болду? Э? Ай, баракелде, баракелде. Молодец. Жезде, ордуңуздан туруп кол чапканыңыз үчүн жана 3 күндүк путевканы 10 күнгө созуп берип атабыз. Кол чапканыңыздар 10 күнгө. Ай, ай, ай. Болса келин алыптары бейбой болуп калган чыгар, э? Ой, жездем кандай окуду рэпти? Ай, баракелде. Баатырбек байкем нормально кол чаппай атпайбы, карабыз. Болбой калдырыпчы. Бола берип берип кетчи. Эй, бола десем. Жезден пас эткендин баары тамаша. Рэпти сиз укмуш читать эттиңиз. Ичиңизден бирок. Белегиңиз кут болсун, орун алып бериңиз. Калысбай, сен уктуң белекпи? Белегди бияка берип салдым. Анал тойго, халал тойго баардыгын чачып турган 88-жылкылар 11-классты бүтүп атканда укмуштуудай хит болгон, ар бир тойдо укмуштуудай ырдатып бийлеткен укмуштуу артистибиз келип атат. Ошол артистти эже агайларды ордунан туруп кыйнабай эле коеюн, мынакей алтынчы стол, жалпы туруп бергилечи ордуңардан, мынакей. Жезелер, ордуңардан туруп бергиле. Силердин кол чабуулар менен болбосо бүтүп аткан артистти чачып алайын, э. Халал тойбу, халал тойбу чачып турган, баардык тойдо жашы карысына карабай бийлетип турган сиздердин дүркүрөгөн кол чабуулар, кол чаппайлыбы? Эй, бул шалпак шулпак болуп калды мындай. Шатырата кол чабасың, дүркүрөгөн кол чабуулар менен сиздер үчүн жарым сааттык антра. Жакшы да бийлеп турган, сагынычын жазып турган, бүгүн жолугушуу кеченин көркүн ачып турган урматтуу классташтар жана эже агайлар, ата энелер, алаканга алаканды шатырда чабабыз. Кереметтүү кечебиздин экинчи бөлүгүнө ачык деп жарыя салабыз. Келиңиздер, урматтуулар, таманын биздин көксөп жүргөн, жараткандан каалап жүргөн, бейишибизди таманына таптап жүргөн кереметтүү апалардын урматына болсун. Апаларыбыз аман болсун, апалар бар, биз оорубайбыз, апалар бар, денибиз сак, апалар бар, жолго чыксак, жолубуз шыдыр, апалар бар, оорубайбыз. Ошондуктан төрүбүздүн көркү болуп, аруак аман жүрүңүздөрдү Аллах Таалам насип кылсын, төрдүн көркү болуңуздар. Сиздер үчүн жалпы уулдарыңыздардын, кыздарыңыздардын атынан «Картайбачы апаке» деген чыгарманы аткарып берейин. Жигиттер, апаларды вальска тарталы. Жигиттер, кыздарды вальска тартабыз. Жашардык жаратканы мени сүйүп, бүт болгон байлыгымдан кечирим, сан жетпес түйшүгүмдү. Балдарды ээрип баккан балача энеден артык жатпагын дейт, апалар аман болсун дейт. Дагы да атын атасаң, куту сүйүнөт демекчи, ушул 20 жылдыктын болушуна, 20 жылдыктын өтүшүнө бирөөбүз артык, бирөөбүз тыртык болгон жокпуз, урматтуулар. Так, ушул А класстын балдары жалпы ат салышты десек, жаңылышпайбыз. Бирибизди бирибиз калышпай, ынтымагыбыз бекем экенин ырастап, бир муштумдай. Жанагы кыргызда жакшы тилек бар: беш манжа бөлөк билек бир, беш адам бөлөк тилек бир демекчи, тилегибиз, максатыбыз бир болгондуктан, ушундай керемет кечебиз өтүп атканына жалпыңыздар күбө болуп турасыздар. Ушул жерде кичинекейибизден чоңоюп өскөн жигиттердин баардыгы мынакей дос эмес, бир тууган деген сыпатка жетип турабыз. Ошондуктан, урматтуулар, жалпыңыздарга ушул жерде турган аалы досумдун атынан «Менин досум мощный адам» деген чыгарманы аткарып коюуга уруксат этиңиздер. Аалы досумдун атынан, аалы досумдун жакшы көргөн чыгармаларынан бири. Жалпыңыздардын достугуңуздар бекем болсун, чоңойтчу. Сенин жоң мага душман болот. Мына биздин достугубуз сыяктуу, баарыбыз бири бирине дос болот. Менин досум, мен ар бир жактанам. Менин досум, сени менен мактанам. Достугубуз бийик кылган байрагым. Менин досум баардыгынан жакшы адам. Башыңа қонсын деп, өмүрдө тек жакшылыктар болсун деп, бизди Кудай ушул жерде болсун ай, бул адамдар чын достукту көрсүн деп. Менин досум, мен ар бир жактанам. Менин досум, сени менен мактанам. Достугубуз бийик кылган байрагым. Менин досум баардыгынан жакшы адам. Менин досум, мен ар бир жактанам. Менин досум, сени менен мактанам. Достугубуз бийик кылган байрагым. Менин досум баардыгынан жакшы адам. Менин досум, мен ар бир жактанам. Менин досум, сени менен мактанам. Достугубуз бийик кылган байрагым. Менин досум баардыгынан жакшы адам. Эй, баракелде, жигиттерди көтөрүп кол чабуулар болсун, досторум, аман болгула, бар болгула, тилегим бар болсун. Айткан сөздөрү жүрөктөргө дары болот деп, мынакей ушул мектеп босогосун аттагы чакта алды чоңойтуп өстүргөн кыргызымдын жакшы бир кереметтүү кейи бар: ата энелердин канча жүрөгү болот десе, канча баласы болсо, ошончо жүрөгү болот дейт. Кайсыл балаңды жакшы көрөсүң десе, кайсыл балам ооруп калса, ошол баламды жакшы көрөмүн дейт экен. Кайсыл балаңды сагынасың десе, кайсыл балам алыста жүрсө, ошол баламды көбүрөөк сагынамын дейт экен. Ошондуктан мынакей бүгүнкү кечебизге өздөрүнүн салымын кошуп турган, ак бата, ак тилегин айтып турган кереметтүү классташ дос балдарыбыз бар. Алыскы жерде жүргөндүктөн, Россияда, андан да тышка жүргөндүктөн, ушул кереметтүү кечебизге келе албай калган жайлар бар. Бирок алыстан, мынакей азыр WhatsApp аркылуу, интернет аркылуу кабарларын алып турат. Көздөрү төрт болуп, жетсек экен дегенде тим эле көздөрү төрт болуп турат. Ошол алыста жүргөн досторубуз, классташтарыбыз дагы алыстан аман, төрт көздөрү түгөл болуп, мына ушул жерде сый көрүп аткан аяш апа, аяш аталарынын алдына аман эсен келип, маңдайларынан сүйүп, батасын алсын деп бир дүркүрөтүп алакан жаап коюңуздарчы алыста жүргөн классташтарыбыз үчүн. Анан мугалимдерди да эки бөлүп чыгардым эле, ата энелерди да эки бөлүп чыгарсам, эшикке чыккандай саным аласы берекетчи деп урушпайсыздарбы? Төртүнчү стол, анан бешинчи стол кылып чакыра берсем болобу же жалпы эле бир чакырайын? Апалар, аталар, аталар, келиңиздер. Өстүрдүң алтын апам, биз үчүн эмгек кылган, ал менин жалгыз апам. Ак сүттүн актар бекен, атам, апам жанында. Дайыма ата энем Фатыма, эркелетен көңүл, атам, апам жанында. Апаңар урушканда аябай кубангыла, көңүлүн калтырсаңар, көтөрүп улагыла. Кеч болуп кала электе кечирим сурагыла. Апасы бар адамдар, апаңар урушканда аябай кубангыла. Маңдай чачтарынын агарганына ар бирибиздин салымыбыз чоң. Эмесе мындан ары да төрүбүздүн көркү болуңуздар, ак бата менен алкаңыздар, ак бата менен жамандыктан сактаныңыздар. Арбак төрдүн көркү болуп эле уул кыздарыңыздардын урмат сыйына бөлөнүп, аман эсен жүрүүңүздөргү Аллах Таала насип кылсын. Баягы кыргыздын кебинде ата энеси бар балдар эч качан картайбайт дейт экен. Ошол балдары бактылуу болсо, ата энелер дагы картайбайт экен. Балдарыңыздар бактылуу болуп, сиздер картайбай, аман эсен жүрүңүздөр дейли дагы. Отурган апаларынан баштасам, эч ким урушпайбы? Таяк менен чаап ийип жүрүп анан. Апа, кандайсыз, жакшысызбы? Пенсияга жакшы эле болдубу, апа? Келиңиз. Мобу балдарды урушпасаңыз болбой атат. Баарыңардын майрамыңар кут болсун, асманыңар ачык болсун, көңүлүңөр жай болсун, баскан турган кадамыңар бүт шыдал болсун, элдин алдында жүзүңөр жарык болсун, иштеген ишиңерге ийгилик болсун, өмүрүңөр узун болсун, Кудай берерин унутпасын. Баарыңар бар болгула, ата энеңер менен, жерге жээгиңер менен, Кыргызстаныңар менен өнүп өскүлө, алдыңа кетейин дедим. Мындан ары дагы ушундай маанай менен жашооңор улана берсин. Баарыңар тең жыргалдуу турмушта ушундай асманыңар ачык болуп, баарыңар өмүрүңөр узун болсун, баарыңар бар болгула, алдыңа кетип. Амин, Аллаху акбар. Турсунбек аяш атамды тартып калган окшойт, аяш атамды тартып өлө эле сүйлөмөк экен, э. Кийинки апага берсем жаңылбаймбы? Апа, келиңиз. Ээлери Морекул, кыздарыбыз ошондой эле ошо жетин албай келип, тырнактайдан ушу ак сүтүн берип, менден жумшак чоңойткон эне аталарды, ошондой эле мектеп босогосун аттаганда ошолорго жакшынакай эмгегин сиңирип, билимин берген эжелер, агайлары, баарыңыздарды ушу эне аталардын атынан, мугалимдердин атынан куттуктаймын. Өмүрүңөр узун болсун, дениңер сак болсун, турмуш жолуңар дайыма ачык болсун, келечегиңер кенен болсун, бала бакыра үй бүлөңөр менен аман болуп, дагы да мынакей 30 жылдык, 40 жылдык, 60 жылдык дегендердин ээси болуп, аман эсен болгула, ишиңер ийгиликтүү болсун, үй бүлөдө бакыт таалай каалайм, жерибизде тынчтык болсун, элибиз өсүп өнсүн, ушинтип. Дайыма мугалим дагы мөмөлүү дарак деген чын экен. Мынакей, мен дагы 28 жыл ошо Киров мектебинде иштебедимби. Далай сыйыңарды көрүп, могу поколенияда өсүп аткан балдардын ушул жерде мына жаркырап, жайнап келип кетип атабыз. Эми ак жолуңарга чыгып, өмүрүңөр узун болуп, дениңер сак болуп, дагы да өткөзө бергиле ушундай юбилейлериңерди. Жерибизде тынчтык, эл аман болуп, элдин ичинде аман бололу, айланайындар. Рахмат айтканыңыз келсин. Кийинки кезек ушул кишиге кол чаппасаңыздар, тойду дальше алып барбай коет деп ойлойм. Зейнеп апам, келиңиз. Саламатсыздарбы, кутмандуу күндүн коноктору! Бүгүнкү маараке жакшы маанайда өтүп атат. 20 жылдыктын катышуучулары, кыздар, балдарым, ардактуу мугалим ага, эжейлер, сиздерге чоң чоң рахмат, таазим этебиз. Эне аталар, элге, журтка тынччылык, токчулук, молчулук берсин. Эл ичинде баарыбызды жалгап, эл журт тынч болуп, айдан аман, жылдан эсен болуп, бала чакабызга өмүр берсин, бак берсин, бөөдө кыз кайгыдан сактасын. Дайыма иштери ийгиликтүү болсун, өнүп өссүн, бала чакалуу болсун, небере чөбөрөлүү болушсун. Дайыма ушундай тойлордо, жакшылыктарда жадырап, жайнап, жаркөптөй кайнап, ушул жердеги адамдар баарыбыз төрт көзүбүз түгөл болуп, аман эсен болуп, тойлордо жолугушуп жүрөлү. Бүгүнкү тоюңар, мааракеңер кут болсун! Баарыңарга ушун өмүр, чың ден соолук каалайм. Ай, баракелде. Мен чай берип калса, сиздер алып бара бергенсиз баягы. Кийинки кезек кимге берейин, апалар? Кымбаттуу бүгүнкү тойдун күнөөкөрлөрү, ага, эжелер, кыздар, балдар, эне аталар, баарыңыздарга сык салам, баарыңыздарга чың ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Бүгүнкү маараке кут болсун, баарыңар ден соолукта болуп, Аллахым эки дүйнөлүк бактылуулук берсин, эч нерседен кем болбогула. Ак жолуңар ачык болуп, жолуңар даңгыр болуп, эжелер айткандай жанагы сөздөр, көптөн бери тилектер болуп атат, ушунун баарын Аллахым кабыл кылсын, жолуңар даңгыр болсун. 20 жылдык өткөрүп атасыңар, ушуңар кут болсун. 30 жылдык, 40 жылдык, 50 жылдык деп аман эсен жүрө бергиле. Ар дайым жакшылыкта жолугалы, тойлоруңар кут болсун. Дагы жолу баарыңарды куттуктайм, баарыңарга чың ден соолук, узун өмүр каалайм. Рахмат, апа. Бирок 20 жыл болгондон кийин унутуп калган турбайсызбы? Болбосо бир топ эч нерсени далай кабыл эле этет Наргиз ана. Келиңиз, апа, соло беребиз. Уул кыздарыбыздын Могу берейинчи, апа. Ушунабыз. Уул кыздарыбыздын бүгүнкү 20 жылдык мааракелери кут болсун, өмүрлөрү узун болсун, үй бүлөсү менен, бала чакасы менен аман эсен болсун. Ушу бапеште өстүргөн эне аталар дагы ушул балдардын тойлоруна күбө болуп жүрө берелик. Таалим тарбия берген мугалим эже агайларына да чоң рахмат, иштеринде ийгилик болсун. Ушундай эле тойлорду дайым эле өткөрүп жүрө бергиле, балдар. Өмүрүңөр узун болуп, бактылуу, келечегиңер кең болсун, жолуңар шыдыр болсун. Рахмат, апа. Келиңиз, апа, булар катарынан эле сүйлөштүк. Бүгүнкү кечеңер кут болсун, өмүрлүү, бактылуу болгула. Кыргыздын жакшынакай ыз кешиктүү балдарынан болуп, такай жолдоруңар шыдыр болуп, өз үй бүлөлөрүңөр менен бактылуу болгула. Биринчиден, ден соолугуңар чың, өмүрүңөр узун болсун, айланайындар. Ушундай тойлорду дагы көп көптөрүн өткөрүп, бөбөктөрүңөрдүн жакшылыктарын көрүп, эл журттун ичинде аман эсен жүргүлө. Дагы көп көп тилектер айтса, ошолорго кошулам. Рахмат, апа, аман болуңуз. Ошол сүйлөй турган адам уулу азыр алыскы Россия жергесинде жүргөндүктөн, Кыдырмышев Азырет деген жигит келбей калды. Бирок апакемди сөзсүз жибер деп атат апакебиз азыр. Келиңиз, апа. Бүгүнкү Жакын алыңыз, жакын. Кымбаттуу бүгүнкү кеченин коноктору, мугалимдер, балдар, кыздар, бүгүнкү майрамыңар кут болсун! Алла Таалам баарыбызды, баарыңарды эки дүйнө бактылуулукка жеткирсин. Бүгүнкү күнүбүзгө Аллага шүгүр, ичирип берип сүйлөп аткан, ушунча неаматтарга жеткирип аткан, ушунча жакшылыктарды, ушунча ырыскыны берип аткан Аллага шүгүр дейли. Ошо алыста жүргөн балдарыбыз, жакында жүргөн балдарыбыз, кыздарыбыз аман эсен болсун, өмүрлөрү узун болсун, жолдору шыдыр, жолдошу кыдыр болсун. Ким эмне тилек тилесе, ошонун баарын Алла Таалам кабыл кылсын. Ошо менин балам дагы аман эсен үй бүлөсү менен келип алсын, ойлогон максатына жетип. Анын ичинде ушу классташтар, балдарды, мугалимдер, ата энелер, сиздердин да өмүрүңөр узун болсун, ден соолуктарыңыз чың болсун, балдардын жакшылыктарын көрүп, аман эсен баарыбыз жүрө берели, такай жакшылыктарды эле жолдоп жүрө берели. Алла ыраазы болсун баарыңарга, балдар. Рахмат, апай. Сен эле калдың канамас. Урматтуу тойдун катышуучулары, бүгүнкү биздин балдарыбыздын, кыздарыбыздын 20 жылдык тою кут болсун! Кыздарым, балдарым, бүгүнкү тоюңар кут болуп, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун. Ушу баарыңар аман болгула, дайыма өнүп өскүлө. Баарыңарга бакубат жашоо, эки дүйнөнүн бактылуулугун насип кылсын, асманыбыз ачык болсун, ден соолугубуз болсун. Апалар, эжелер, агалар, дайыма ушундай жакшылыктардын ээси болуп, ушундай тойлордун көбүн өткөрүп, аман жүргүлө, бакубат жашоодо болгула. Дайыма дасторкон дайыма жакшылыкка жайылып, тойлордун үстүндө жүрө берели, ата энелер. Рахмат, айтканыңыз келсин. Апама дагы сөз береринен алдын айтып коеюн. Дүйшөн Азырет деген жигитибиз дагы колдоп коштоп, жакшы сөздөрүн айтып, чет өлкөдө болгондугуна байланыштуу келе албай калды. Аманатын айтып, жакшы саламдарын жолдоп атат. Эжеке, апаке, келиңиз, кеп келиңиздер. Саламатсыңарбы! Бүгүнкү ушу балдарым, кыздарым, силердин майрамыңар кут болсун, ден соолугуңар узун болсун, силерге ак жол, семьяңар менен аман эсен болгула, көп балалуу болгула. Төрдө отурган ага эжелер, силерге да чоң рахмат. Ушу биздин балдарга билим берип, өстүрүп, ушул даражага келтирген силерсиңер. Андан кийин ата эне биздерди, ушу балдарыбызга ак жол, ден соолук, ыйман берсин. Баарыңыздарга чоң рахмат, ден соолук, ыйман каалайм. Рахмат, айтканыңыз келсин. Ары узатайын, баары узатып берсин. Апа, келиңиз. Бул жерде отурган баарыбызга майрам, ушу майрамыбыз кут болсун! 20 жылдык берип аткан балдар, кыздарыбыз мында тойлору кут болсун, ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун, ырыскысын кенен, берекелүү болсун, ушу өсүп өнө беришсин. Ушу эжекелерине, агайларына да чоң рахмат. Ушу биздин балдарыбызга тарбия берип, билим берип, жогорку окуу жайларда окушуп, баары сиздердин тарбияңыздардын арты менен. Биздин балдар мектепте окуп жүргөн убакта аябай тентек эле. 2 күндүн биринде эле Курманалды чакырып эле контордо болчубуз. Алас келгенсип, айыл өкмөтүнө да барчубуз. Шаршемекке урушуп эле. Анан мен бир жолу мынтип койдум: мейли, эркек бала деген шок болот да, менин балам үйдөн чыкпай эле отурчу, рас болуптур, эркек бала ошентип мушташып чоңойсун десе, ооба, ошентип муштасын, милицияда суралып жүрө бергиле эми деп урушкан болчу да. Анан мына эми балдарыбыз монтип зыңкыйган балдар болушту. Сиздер берген тарбиянын артынан монтип билим алышты, тартип алышты дегендей. Кудай кут кылсын, жакшы өсүп атышат, өнүп атышат, ден соолуктары чың болуп, ошо аман эсен болушсун, бала чакалуу болуп, ушулардын биз жакшылыгын көрүп, биздин жолубузду жолдоп, булар дагы 20 жылдыктын балдары 20 жылдык берип, ошол тойлорду барышсын да, булар дагычы тойлор той улана берсин, жакшылыктары көп болсун, балдарыбыздын жакшылыктарын көрөлү баарыбыз. Баарыңыздар ден соолукта болуңуздар. Кыздар да жакшы келип алдыңар, эми жакшынакай маанай менен тойду өткөрүп, жакшы үй жетип алгыла. Алыстан келгендин баары, баарыңарга үйүңөргө аман эсен жетип алгыла, тойду жакшы өткөргүлө, тоюңар той улана берсин. Амин, рахмат, апа. Келиңиз. Майрамыңар кут болсун, өмүргө узун болуп, ушу балдар, кыздар аман болгула, келечегиңер кең болсун. Ага эжелерге да ден соолук каалайм. Баарыңыздар ушундай тойдо кездешип, 20 жылдык, 30 жылдык, 40 жылдык, 50 жылдык кылып белгилеп жүрө бериңиздер. Баарыңарга ден соолук, аман. Рахмат, апа. Ой, эжемдин быйыл 41 жылдык майрамы, кол чалып коюңуздарчы, былтыр 40 жылга чоң болду го. Тойдун катышуучулары, баарыңыздарга, ушул тойдун баштап берген ушул балдарыбызга Кудайым ден соолук берсин, келечектери кең болсун, өмүрлөрү узун болсун, ар бирлери күйөөлөрү менен аман болгула. Жалпы эже агайлар, баарыңыздарга ден соолук, ушинтип билимиңиздерди берип, балдарды тарбиялаганыңыздарга чоң рахмат. Кыздар, балдар, күйөө балдар, силер да ушул күндү ылайым кут кылып, ушул сыйды көрүп, жакшы үйүңөргө жакшы жетип алгыла, ден соолукта болгула. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Той той кылабыз. Рахмат, апа.